Кыргыз жана корей тилиндеги окшоштуктар көп. Муну Кыргызстанда жашап жана окуп жаткан Чоын Чонг кыргыз жана корей тилдериндеги сөз түркүмдөрүн изилдеп жүрүп байкаган. Окшоштуктарын негизи сүйлөмдө иреттери аябай окшош. Мисалы, мен үйгө барам. Анын жибе камнида так окшош ире менен кирет. Батата этиш, чарадам сетиштер аябай көп нерсе окшош. Ошондуктан муну салыштыруу мага аябай жакшы, кызыктуу. Эне тил илимий изилдөөлөрдүн темасында аттуу иш-чаранын бир айлыгында корей, кытай, дунган, кыргыз тилдеринин илимий негизде изилдениши ортого салынды. Конституциялык нормага ылайык кыргыз тили бул мамлекеттик статуска ээ, орус тили расмий статуска ээ. Анан дагы ошол 13-чү верененин 3-чү пунктунда Кыргызстандын аймагында жашаган элдердин тилин өнүктүрүүгө, өстүрүүгө шарт түзөт деген биздин Кыргызстандын өзүнүн милдети бар. Вот ошонун алкагында өнүктүрүү маселеси. Кыргызстанда 100'den aşık ар түрдүү улуттун өкүлү жашайт. Бирок алардын тили илимий негизде дээрлик изилденбейт. Деги эле тилдин өнүгүшү үчүн мамлекет котормо жана кабыл алынган тил эрежелери жана башка багыттарда окумуштууларга мамлекеттик буйрутма бериши керек. Азыр окумуштуулар өз алдынча иштеп атат. Мамлекет аралашпай калып атат да айрым жерлердечи. Жана мамлекеттик заказдарды бериш керек. Кандайча? Тил кандай өнүгүш керек? Тилдин эмне проблемалары? Мына бүгүнкү күндө котормо же болбосо жанагы толтура мыйзам эрежелери бар да, жазуунун эрежелери өзгөрүп кетип атат. Мамлекет сөзсүз түрдө ушундай бир буйрутмаларды берип, ошол окумуштуларды ушуга чакырыш керек. Лингвисттердин айтымында тил жаш муундар арасында туруктуу колдонулбаса, артыкчылыкты башка тилдерге койсо жана гаджеттерде эне тил жайылтылбаса акырындап жоголот. Белгилүү болгондой, дүйнөдө 96 тил болсо, 2 жумада 1 тил жоголуп турат. Ал эми лингвистикалык кызыл китепке жоголуп бараткан тилдердин 40% киргизилген. Кызыгы, Африкада бир гана адам сүйлөгөн тил калган. Ал бикия тили. Анара Мамбеткадырова жана Дила Бубакир уулу, ЛТР, Бишкек.